Эл аралык жогорку медициналык мектебинде Erasmus Plus программасынын алкагында бир нече ийгиликтүү долбоорлор иш ашууда. Алардын бири Кыргызстанда биринчи жолу саламаттыкты сактоо тармагында PhD академиялык даражадагы программасы түзүлдү. Милан жана Тартуу шаарындагы жогорку окуу жайлары менен биргеликте саламаттыкты сактоо тармагында менеджмент багытында магистр баскычын окутуу ишке ашып, учурда чет жерден дагы келип билим алышууда. Борбордук Азияда ашыкча салмак менен жабыркагандар көп. Мындан улам жүрөк кан тамыр өтүшүп кеткен оорулардын саны көбөйүүдө. Бул туура эмес тамактануудан улам келип чыгууда. Ошондуктан биз Erasmus Plus программасынын алкагында дарыгерлерди туура тамактануу багытында окутууну көздөп жатабыз. Кагазга жазылган долбоорлордун эсеби бизге кагаз менен гана келет. Ошондуктан биз долбоорлор кантип ишке ашып жатканын көрүүгө келдик. Жыйынтыгын көрүп таасирленип турам. Долбоорлор жазма түрүндө кандай болсо, иш жүзүндө да ийгиликтүү ишке ашып жатыптыр. What were the benefits? Кыргызстанда Евро биримдиктин колдоосунда бир канча долбоорлор ишке ашып келет. Алар билим берүүнүн сапатын жакшыртууга, ошондой эле шарт түзүүгө багытталган. Окуу жайлар тарабынан сунушталган долбоор ийгиликтүү болсо, аны ишке ашырууга Евро биримдик көмөктөшөт.